бақыт құс жанарыңыз, Құдайдан өмір тілеп, қыш айсам таярыбыз. Жаратқан аян қылған, пайғамбар баян қылған. Шайтаманыңдың жаратқан аян қылған, пайғамбар баян қылған. Ей шайтаманыңдың деп ел жеріңдім, тәрбия бергеніңдім. Апа әке қанты бақтай, ақ сүтін емгенімді. Со болса асыл денем, жер сай башым менен. Қайтарам емгегіңдім. Со болса асыл денем, жер сай башым менен. Қайтарам емгегіңдім. Қайтарам ең соңын, ола, шындығында ең соңын мықты шарма болды. Ағай айтсаңыз дегелі, бұл шармашылық тарқылап жүргеніңізге, музыкалық сабақтан білім беріп жатқаныңызға, деге қанша жылдың жүзі болды? Мен өзі... екінші-үшінші классымнан башта өлі қызыққан мен музыка жанды емесіне. Андан кейін ошол Нияз Алла атындағы музыкалық оқу жайын бітірдік. Адан кейін ОГПН-ді бітірдік. Ондан соң аларды бүтіріп, қылған емгеген өзірін көрші керекті. Ондан соң ұшы өзіздің Ибраим Розалиев орта мектебінде 2 жылдан бері музыка мұғалім болып іштеп. Ондан сұртқары ұшы балдар шығармашылық қорғанында да 20 жетекші болып, ұшы өлі қайрайлы Ибраим Розалиев мектебінде да мұғалім болып іштеп. 20 жетекші, анан көркем жетекші болып. Жақшы, сіздің артыңыздан ұшында оқушылар, шәкерттер өсіп келеді, албетте біз де қуантады дегенде, қырғыз елін қуантады дегенде, енді біз бұл жақта Жайнагүлді сізге тарталып. Жайнагүл, таңқымана жақшы. Бұға чейін ұқтық, ағайділі айтып өтті, мен қырғызстандық келімі сен ұқтанам деп деген өзгеше құрысына қатысып, үшінші орынды елеп біз дегеле шармашылық түнесіне шөйлі қантеп ұшыл шармашылыға қызығып қалдық қолымызға, анан ұшыл конкурс бойынша, ұшыл конкурсына қатысып, қиыншылық жаратты, үшінші орынды елештілі ғиен албетті. Конкурсқа қиыншылықта жараттан жоқ, бұл ағамдың, бұл жағынан ағайым, бұл жағынан ағам деп кесімделі болады. Ағайым түрткі болды, маға өрдайсың, жақсы талантың бар деп. Ашында бір екі жыл болды өртап келеткенімді. Демек, сіздердің қаныңыздарда өрді шығармашылық жатында шық бар? Атам менен апам екөтен таланты инсандар. Апамда жаш кезінде конкурстарға қатысып, жеңгіші олып, атамда конкурстарға қатысып, жеңгіші олып. Азырдайлар да шат құдай ашығыр. Бір күн Құдай Тала нәсіп қылған болса, атам, апамдар менен сізді... Үйбілі өліп кей? Чоғы келіп, Құдай қаса үйбілі өзімден келіп, қонақ болып кетеді деген жақсы тілектер бар. Анан ағай, ұшыл қомыздан сыртқарда қайсыл музыкалық аспаптарда ойнай аласыз? Қомыздан сыртқары аккордеонды ойнап отырамын. Құдай қаса үйреніп қалдық енді. Баштан егер қызыққаным ескен, мына бір жылдан бері қызығып, ел жұрт сұранғандарды шертіп беріп, ұрдап кетіріп бере алмасам да, өзім жақсы көргендерді шертіп, ұрдап қалдым. Кейін кефирлерді Құдай қаласа академиямен де келіп қаласың. Ресторанда ағайдан кейін Жайнагүл қызыңыздың атқарысында бір жақсы шығарма гол алай. Ала. Сіздерге қызметті шығарманы қырғызымын.
Кандай сонун чыгармай, ушундай бир патриоттук сезимдерди ойготтуңуз, кыргыз экениңизге дагы бир ирет кубанып кеттик окшойт, э? Оо, Жайнагүл, ушундай үндүн ээси экенсиз, чындыгында биз мындай күтпөдүк эле. Аябагандай сонун бир коңур үнүңүз бар экен, анан дагы патриоттук демди, анан сизден өзгөчө мындай чыныгы кыргыздын нукуралыгын көрсөк болот да. Жүзүңүздүн казарып, эки чачты өрүп таштап алганыңыз, анан боюңуз деле бүт, келечекте курман жандаткадай датка болушуңузду, каникей ападай апа болушуңуз мындай элес келип турат бизге. Аябагандай кубанычтабыз. Анан негизи ушул менимче мындай патриоттук кырларды көбүрөөк басым жасайт окшойсуз. Ал эми кыргыздын салты боюнча, кыргыз салттарына кайсыл салтты баалайсыз? Кыргыздын салтына боюнча балким үйүңүздөрдө бардыр ушундай салттар. Балким кыз кылмайды жаш ойнотурсасыз. Жок. Менимче бул кыргыздын салттарынан ошо бул конок күтүү салты жакшы го деп билем. Ал эми конокчул. Борсок бышыруу деген. Борсок бышыруу, тамак жасоо. Өзүнүн ошондой өнөрлөрү бар. Өзү үйдө отуруп эле ошо жанагы биленчек бир нерселерди жасай берет. Ушундай бир таланттын ээси экен, канчанчы класста окуп атат экен ушул кыз деп кызыгып отурган телекөрүүчүлөр болсо керек. Өзүңүз боюнча маалымат бериңиз. Мен Ибрайым Орозелев атындагы орто мектебинин 9-чу классынын окуучусумун. Азыр кести жашым. Демек быйыл бүтүрүүчү, э? Окууну бүтүп, балким окуп жатат же 11-чи классты бүтүрүп анан тапшырайын. 11-ден эле го дейм. Кандай кесип аркылайын деп атасыз? Бул ыршылыкты хобби катары эле алып келсем дейм. Кошумча катары. Кошумча катары. Анан кийин өзүм башка эле окуп. Кайсыл кесип тандай? Балким дарыгер, балким мугалим, а котормочу. Жакшы. Эми агайыбыз сөзгө тарталы, негизи ошол аспаптардын ичинен комузду кармагысын дагы бир себеби болсо керек. Анан комузду үйрөнүү албетте татаал болуш керек. Анан окуучулар менен иштешүүдө балким сиздин өзгөчө ыкмаларыңыз бардыр. Кандай методдоруңуз, ыкмаларыңыз бар окуучуларды чыгармачылыкка кызыктырууга, алардын билимге тартууга дегендей? Эми чоң рахмат, жакшы суроо болду. Өзү бул менен өзүм бул жакшы көргөн, өзүм баягы эңсеген, көксөгөн ниетим бул. Ошо чыгармачылык чөйрөдө эми азыр көптүр элге кызмат кылып жүрөбүз. Ошо элге кызмат кылып жүргөндөн кийин ошо өзүмдүн аркамдан ошо шакирт
батарея берилип кеткенде өзүм аябай ушундай эңсечимин да. Ошол кудай кааласа ниетибизге жетип атабыз, мындай таланттуу окуучуларым, карындаштарым чыгып атканына кубанычтамын. Анан бул эми бул комузду бардык эле окуучу үйрөнүп кете албайт, муну бир кудайым бир ата кылганы гана окуучулар үйрөнөт, инсандар үйрөнөт да. Бул эми күлөш өзүнчө бир өнөр болсо, анан четиши өзүнчө бир өнөр да. Муну күлө албасаң четип берген чыгарманга чыгарып бере албайт да. Анан мисалы үчүн эми аккордеондо ал техника аралашкан да, муну эсептеп басып ойной бересиң да, ат күлөбөйсүң беле, а муну күлөш өзүнчө басып күлөбөйсүң, только угуп күлөйсүң да. Мына улактарымда күүгө келтире албасаң күүгө келбейт. Анан эми окуучулар менен иштеш, эми окуучу өзү кызыгып жакшы мындай арканган кубалап турса, жакшы кызыгып анан өзүң дагы ошо окуучуга кызыгып үйрөнөт эсиң да. Анан баягындай өзүң кубалаган окуучудан билбейм чыгышы кыйынга да. Жакшы өзү баягы таланттуу окуучулар менен иштешкен, жакшы таланттуу окуучулар бар, кудайга шүгүр. Ошол мектепте окуу курсун өтөбүз деп калбадыңыздар, ошол мектепте канча жылдан бери уланып келет ушул окуу курстары? Мен келгенден бери, келгениме 2 жыл болду, 2 жылдан бери уланып келет. Анан башта деле ошо музыка мугалимдери бар эле, алардын эми кандай иш кылгандарын өздөрү билет. Мен алар жөнүндө эми жооп бере албайм. Анан агай, ошол чыгармачыл инсан өзүнүн продукциясын чыгарганга аракет кылат экен, өзүнүн автордук чыгармаларын деген. Балким сиз деле ошол нерсеге аракет кылып көрдүңүзбү? Оон жаратуу, мен деле оондорум бар өзү. Эми баягы өзү шаарда жүрүп чыгармачылык тарапка бир жолу баш этеп киришсекпи деген да ойлор келет. Бир жагынан биз 8 бир тууганбыз үйдө. 8 бир тууганын эң кичинекейим, ата энем кенжеси, ата энеме карашка дагы шарт ошондой болуп атат. Бирок чыгармачылыгым калып кетүүдө өкүнбөйм, себеби ата эне деген ыйык, ата энеме караганга деле кубанычтамын. Келиңиз, анда дагы да болсо көрөрмандарыңыз менен биргеликте сиздердин аткарууңуздарда жакшы бир чыгарма болобу э? Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз ошондо? Азыр эле айтып өттүңүз, оондоруңуз бардыр балким да. Ооба, өзүм оондорумун аткарып жатырын анда. Жакшы болот. Баткенден болот, бул өзүмдүн айыштан болот. Балас экөөбүз курсташ болуп окуганбыз. Бегимат деген жигит, комузсуз жигит, таланттуу жигит, күч жетет. Өмүрзак Сатаров деген айыштамдын сөзүнө жазылган "Ал таланттар ардактаган махабат" деген темасына темада ырга оон чыгардым беле. Ошол ырды аткарып берем да. Жакшы. Теңи жокту билбеген кылымдарга жашайтыр биз менен төгү бырдап 18 000 ааламды төкмөлөрдүн пири өткөн дүйнөдөн көп сулууну билсе дагы жеңи жок көк сулуудан башка жанды сүйбөгөн тобу болу токтогулдун алалы толук элге толкун болуп тарады арзу айтып ашык болгон токомдун алым кан деп анда болгон жамалы айлар жылдар өтсө дагы арадан ала тоодой биз калардын караны ырчысын айтпайын мен өзгөнүн ырга кошуп көкүрөктө көргөнүн ак сүйүнү келиштирең ырдаган алт барпыдай укпадым да көрбөдүм бир кылымдан ашык мезгил өтсө да бир кыргыз жок ырдабаган мөлмөлүм атай колу комуз кылым тереби атай болгон комузчунун чебери күйдүм чок деп күйүп жүргөн атайдын күйүтүнө себеп чекен себеби кайран гана кайталангыс бул талант кайра дагы кайтып бизге келеби ошол күнү жазган ырын токтотуп 35'te жашо менен коштошуп алпалы кулайдай сулуу экөөсү ар күн сайын бир бирине жоктошуп али күнгө жанып келет жаркырап асмандагы кош жылдызга окшошуп
ырдап тусу бар бир аткан актаңын, ырдай албай ырларыңдын калганын, ыйлап жүрүп махабаттын айынан, ыргайланты бул дүйнөнүн жалганын, алпырыспай өттү жарык дүйнөдөн, алмашына айтып жүрүп арманын. Кыргыз элим дериңде ырчысын, кылым бою сыйлап келген ырчысын, ачык болсун жарык болсун дегим бар, асмандагы ай күнүң жылдызын, элге берген бул алтарды түбөлүк, эсен болсун эгемендүү кыргызым. Элге берген бул алтарды түбөлүк, эсен болсун эгемендүү кыргызым. Эсен болсун эгемендүү кыргызым. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр болсо эфир сыртында өзгөчө бир маек курдук. Жана ошондой эле бул Жайнагүлдүн үнүн угуп сиздерге да кырдатпасак болбойтсебе дегенде, өзгөчө үндүн ээси экен. Анда Жайнагүлдөн бир чыгарма суранабыз. Кайсыл чарманы аткарып бересиз? Кашам кыргызымды аткарып берейин силерге. Улуттун батыр алган ул кызым, Эйбикенин кудай берген кыргызым. Улуга да күчүгө да баш ийген, өтүп берсин тынчтыкта жай турмушум. Берин берин туулган деген тапканын коюшкан, дастарконун жайып малын союшкан. Акын элбиз сөз бермедин теришкен, батыр элбиз алышкан эй жеңишкен. Берин берин туулган деген той тойлогон тууган менен, бирге көргөн ур менен жеңилден. Ата салтын улуктаган тилин кыргыз деген элимди. Жакшы көрөм кыргыз деген элимди. Ой, баракелде, ар дайым бар болуңуз. Кыргыз эли дагы сиздердей чыгармачыл инсандарды жакшы көрөт. Буюрса сиздерди дагы мындай колдойт дегендей, ар дайым колуңуздардан көрүңүздөр төрөлгөн мыкты чыгармачыл инсан болуңуздар. Эми силерге эркин акыты микрофондор берип келиңиздер. Так, сиздерге дагы Оштуу теле радио компаниясына чоң рахмат. Ушундай жаш таланттарды эл менен баарлаштырып, элге көргөзүп таанылтып дегенде, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ушундай таланттар сиздердин колуңуздарда, сиздердин кызматыңыздар менен, сиздердин чакырууларыңыздар менен да Кудай кааса келип элге кызмат кылып турабыз деген чоң үмүттөбүз. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Келиңиз, сизден дагы жакшы бир кабыл тилектер болсун. Сиздер Оштуу теле каналы алга ушундай конокторду чакырып турмуңуздар. Сиздерге рахмат чоң. Кыргыз элиме, баары кыргыз элиме, кыргыз жериме аманчылыкты каалайм. Чоң рахмат. Жайнагүл, бизди азыркы учурда атаңыз, апаңыз көрүп жаткан учур, э? Жакшы, аларга дагы салам айталы. Ушундай кызыңыз бар экен, сыймыктанаңыз, келечекте ошол чыгармачылыгын колдоп, балким өзгөчө инсандардын арасына кошот дейсиз, э? Сөзсүз түрдө. Анан да биз көрсөтүүбүздү алга карай уланта бермекчибиз. Биздин эфирдин алкагында жакшы бир дасторкон ажары түрмөгүндө сонун бир тамактын жасалуу жолун көрсөтүп берүүгө ашыгып турушат. Болгондо дагы бул роллу деген тамак, ал күрүчтөн жана ошондой эле икрадан кошулуп жасалган. Күрүчтүн пайдасы менимче айымдарды жакшы кылса керек. Бул суулукту жаратуудан керек деп. Өзгөчө анан дагы экранын дагы бул ден соолукка тийгизген пайдасы, анда йод жана ошондой эле А, Д, Е витаминдери болуп, сөөктү бекемдейт жана ошондой эле жашартуучу касиетке ээ экен. Анан дагы кан басымды бир калыпта сактап турат экен. Бул тамакты кантип жасайм деп турган болсоңуз, аны да алдыда кененирээк көрүп таанышып алыңыз. Кеттик.